Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, жалпы эле биздин Аалам Кабар каналыбыздын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, достор, жалпыңыздарга мен Ноокаттан салам айтамын. Тактап айтканда, Ноокаттын Зулпуев айыл аймагында турам, Зулпуевдин Өсөр деген айылында турам. Бул айылды негизи баарыңыздар аябай жакшы билесиздер, мына ушул Ош — Ноокат жолунда жайгашкан. Мен сиздерге мына ушул Өсөр айылынан сатылып жаткан, достор, азыркы убакта баарыбызга керектүү, мына ушул, билесиздер, жүгөрү тарткан, ушу мака тарткан, жем тарткан тегерменди баарыңыздар билсеңиздер керек. Мен ошол эки тегермен бар экен, достор, ошону тартканы келип калдым. Негизи азыркы убакта эми жайгашкан жери, негизи билесиздер, бул жака Үч Бай айылына чыгып кетет, ал эми бул жагы болсо мына ушу Жатан айылына кирип барат. Мына жерде Кызгалдак тойканасы бар, рестораны бар, ошол ушул жерде эле, достор. Мына жерде Кызгалдак тойканасы болсо, ресторан болсо, ошонун астында. Мына ушул туура Үч Бай айылына кетип атканда, мына жерде, бул жерде негизи үч байлыктар, мына ушу өсөрлүктөр, деги эле мына ушу жатандыктар аябай жакшы билет. Мен айткан ошол эки тегермен, достор, мына ушу Үч Бай жака бурулганда эле мына жерде, сол жакта, күн чыгыш жагында, мына ушул жерде турат. Мына ушул жерде негизи биздин мына ушул Үч Бай айылындагылар, Жатан, Өсөр, Калдай айылындагылар, үч төрт айыл бул жерди аябай жакшы билет, мына ушу тегермендичи. Мен айткан тегермен, достор, мына ушул жерде турат. Достор, эки тегермен бар бул жердечи, азыр мен сиздерге жакшылап түшүндүрүп берейин. Биринчи тегермен мынакей, биринчи тегермен мына ушул, достор. Бул тегермен бизче айтканда жүгөрү, жүгөрүнү мардеги менен дагы, укаланган жүгөрүнүн өзүн дагы, маканын дагы тарта берет. Достор, бул жерде негизи эки тегермен бар, дагы бир жолу айта кетейин. Бүт баардыгы комплект. Анан дагы, достор, ошол мына ич жагын дагы көрсөтүп коеюн. Бул, достор, ушул аппараттын мына ушул сеткалары, үч түрлүү сеткасы бар экен, негизи үч төрт түрлүү сеткасы бар. Сиздер каалаган көлөмдөгү, майда болобу, ирик болобу, өзүңүздөр каалаган жакшы бир көлөмдөгү ушундай жүгөрүлөрдү дагы, маканды дагы чыгарсаңыздар болот. Булар аппараттары мына ушундай, достор. Гарантиясы бар, кепилдиги бар. Бул жерде менин угушум боюнча бир 10 жылдан ашык, 15 жылга жакын ушул жерде мына ушул тегермен сатууга чыгып атат. Анан, достор, экинчи тегермен мына ушул. Бул тегермендин кызматы, достор, сиздерге жакшылап түшүндүрүп берейин. Азыркы убакта, билесиздер, суроо талап аябай жакшы, ушул жаз убакта баягы чөжө жемге керектүү аппарат. Эми ушул тегермен бүт чөжөлөргө чыгарчу жемдерди мына ушул аппараттан, ушул тегерменден чыгарып алып кетсеңиздер болот. Мен экранга дагы номерлерди жакшылап сиздерге калтырамын. Ээси менен дагы жакшылап кенен маалыматты алып сурасаңыздар да болот. Жайгашкан жерин дагы мен сиздерге жакшылап көрсөттүм. Бул дагы, достор, бүт баардыгы комплект. Алам дей турган болсоңуздар, мына ушул таразысынан баштап мына тазигине чейин берет, көрүп турасыздар. Бул негизи, достор, бая айтканда, үч төрт айылды камсыздап турган, негизи мына ушул жалпы эле мына ушул Зулпуевдин Калдай айылы, Өсөр айылы, Жатан, Үч Байга чейин тейлеп турган мына ушул тегермен болот. Анан негизи бул мына ушул сатышына туура келген себеби, бул жер негизи ушул жолдо болгонуна байланыштуу сноско илешип калган экен, ошого сатып алыптыр. Анан негизи мына бул жерде списоктор дагы бар, бүт кайсыл жактан тартылып аткан, канча килограмм, кимдики, бүт баардыгы ушул жерде жазылган. Эми бир аз сиздерге далил катары айтып атабыз да муну дагычы. Ошол, достор, баасыны эми сиздерге айта турган болсок, бул жерде негизи айтылган баасынан соодасы болот. 650 000 сомго мына ушул эки аппарат, эки тегермен сатууга чыкты, соодасы бир аз жүрөт. Анан эми, достор, мен жайгашкан жерин дагы сиздерге айта кетейин дагы бир жолу. Үч Бай айылы биякта, достор, Үч Байга чыгып кетесиздер. Бул жер негизи Өсөр деп коет, ошол жолдун боюнда эле, Кызгалдак тойкананын жанында. Могул жерде төрт көчө бар, ушул Үч Байга бурулган жерде эле. Анан баягы айткандай, мына жолго сноско байланыштуу ушул жер бузулат экен, ошого мына ушул ичиндеги тегермендер сатылып атыптыр. Тегермен издегендерге группаларга, бүт жака бөлүшөсүздөр, классты басып коюңуздар. Анан номерлер дагы экранда турат, андыктан байланышсаңыздар болот. Буюрса, кепилдиги менен мына ушул тегерменди сиздерге сатып атат, андыктан чалабыз номерлерге.